Кудайдын чакырыгы 19 апрель. Аталар, силер да балдарыңарды кыжырдантпагыла. Аларды Теңирдин үйрөтүүсү жана акыл насааты менен тарбиялагыла. Бизге белек катары берилген балдар жөнүндө биз кам көрүшүбүз керек. Алардын курсактары жөнүндө гана эмес, алардын куткарылуусу жөнүндө дагы. Балдарыбызга кечиримдүү Кудай тууралуу, Кудайдын соттору тууралуу, тобо кылуу жана кантип Кудайга жакындаш керек экенин айтып беришибиз керек. Жоэл пайгамбардын китебинде мындай деп жазылган: муну балдарыңарга айткыла. Ал эми балдарыңар өз балдарына айтышсын. Алардын балдары болсо кийинки муунга айтышсын. Кудай бизди кандай куткарып алгандыгы тууралуу балдарыбызга күбөлүк кылып айтып беришибиз керек. Бул өтө маанилүү. Муса дагы өз китебинде мындай деп жазып кеткен: Силердин Кудай Теңириңер бир Кудай. Кудай Теңириңди чын жүрөгүң менен, жан дилиң менен, баардык күч кубатың менен сүй. Мен бүгүн осуяттап жаткан ушул сөздөрдү жүрөгүңдө сакта. Аларды үйдө отурганыңда да, жолдо бара жатканыңда да, жатканыңда да, турганыңда да балдарыңа кайра-кайра айтып үйрөт. Аларды эсиңден чыгарбаш үчүн колуңа байлап, маңдайыңа таңып ал. Аларды эшигиңдин кашектерине, дарбазаңа жазып кой. Балдарыбызга куткарылуу жолу тууралуу айтып берип жатабызбы? Балдарды Кудайдын сөзүнүн айланасына чогултуп, бирге Кудайдын алдына келүүбүзгө шайтан ар кандай шылтоолорду берет. Жумуштан чарчап келдиң, ооруп жатасың, коноктор келип калбадыбы? Сал. Эртең кылалы, эртең сыйыналы, эртең окуйлу. Анан эртеси көңүлдөнбөй эле чогулган жерибизде балдар четинен уктап башташат. Кызыктуу эмес? Бир туугандар, балдарыбызды Кудайга жакындаталы. Алар үчүн жана алар менен сыйыналы. Көңүл коштуктан баш тартып, жаңыланалы.